Экинчи маселе, менин коллегам Карамушкина бир судьяга, судьянын адресине кайрылып кетти. Урматтуу коллега Карамушкина, депутат биздин, эгерде личный обидаңыз болсо, үйүңүзгө барып айтышыңыз. Мындай, депутат эми ар бири өзүнүн укугу бар да. Садыр Нургожоевич, өзүңүз билесиз аны, макулбу? Айтпайм. Катуу сөз Катуу сөз айтпасаңыздар айткан жерим дагы жок. Мындай жөнүндө да- кайтып айтсаңыздар түшүнөт да Бул иш баардыгы. боюнча киши өлүп атат, сүзүп өлтүрүп качып кетип атат. Анан ошол ишти, судьяларды давка кылганды биз баардыгыбыз, жеке эле Карамушкин эмес, сиз дагы, урматтуу спикер, мен дагы, президент дагы давить эткенди токтотуш керек. Анан кийин келип аягында эле ким күнөөлүү? Судья күнөөлүү, туура эмес чечим чыгарып койду. Эгерде туура эмес чечим чыгарса, өлүп калган тарап обязательно пикетке чыгат, мойнуна тиги плакатын илип алып туруп. Анан ким күнөөлүү? Судья күнөөлүү болуп калып атат. Мен судьяларды защищать этейин деген оюм жок, бирок ар нерседе калыстык болуш керек да. Рахмат. Рахмат.